Ha buyursa şu cevin aslan çıkan taza artezyan sosu eme gel. Şunu buyursa paçalaka hazırındaki mallarımın turba alıp geldik oşuları duvart etip şunu koşu onan elge suunu jetkiriz buyursa. Бул таза артезиан суусу 200 метр тереңдиктен чыгат. Суу Кажысай айылынын элине 4 чакырым алыстыкта жайгашкан Саз Коргонду деген жерден келет. Айыл эли пайдаланган суу бир эле түтүк менен ичкенге да, сугат катары да пайдаланылып келген. Бир нече жыл мурун четелдик донорлор менен долбоордун негизинде 2 насостук станция коюлган. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жерге 2 насос коюлуп, системанын биякта болгон корук иштери жүргүзүлгөн. Жалпы суммасы 11 миллионго жасалган экен. Анан бул кышкы мезгилдерде насостон барган суулар ушул калып калгандыктан айылга бараткан системанын турбалар ушу эскилиги жеткендиктен жарылып жараксыз абалга келгендиктен ушул айыл элине суу жетишсиз болуп атат. Эскилиги жеткен түтүктөрдү айыл тургундары ашар жолу менен оңдошууда. Ага кошумча 150 метр түтүк орнотулуп, суунун көлөмү эми айыл элине толуккандуу пайдаланганга жеткиликтүү болмокчу. Агып аткан маякта кошумча бул потеря болуп аткан сууларды кошуп эмеге дагы суунун объемун көбөйтөлү деп бүгүн дагы ошо жумушка чыктык. Буюрса дагы кошобуз, анан жазап айылга да объемду көбөйтсөк. Себеп жай келди, элдин баары сугара баштагандан суу жетпегендигинен ошо подпитка деп коет да кошумча сууну киргизип атабыз. Анан дагы күн жылыганда мөңгүлөр кудай буюрса эрий баштаса суу түшө баштаганда тиги июнь айларында подпитка деп коет, тосордон головной деп коет, ошол жактан сууну кошобуз. Коргонду саз участкасы 30 гектар болсо, анын суу чыккан 6 гектары корулган. Эми дагы участканын калган аймагын коруу иштери жүрмөкчү. Ошондой эле алдыда бүткүл дүйнөлүк банктын каржылоосу менен таза суу ар бир үйгө тартылат. 20-нчы жылы башталган бул долбоор. Анан учурда ушул башталар стадиясына толук келип калды. Бул долбоорго Бөкөнбаев, Кызыл Суу, Кайсай 3 айыл кирген. Жалпысынан 100 миллион доллар деп бааланып атат. Учурда Кайсай айылына ушул таза суу проектисинин эксперттери келип, бул жерден болгон айылдан тиешелүү, айыл өкмөттөн тиешелүү элдин жашоо турмушу сууга болгон муктаждыктар боюнча анализдерин алып азыр учурда эксперттер иштеп атат. Тоң районунун Кажысай айылы 1947 жылы түптөлүп Гоулуттун өкүлдөрү жашап келген. Бүгүнкү күндө таза сууну айылда 5000ден ашуун калк пайдаланат. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Сыкөл облусу.